Салам достор. Чоңойгондо ким болосуң деген суроого кичинекейибизде ар кимибиз ар кандай жооп бергенбиз, бирок качан чын эле кесип тандоонун алдында турганда көптөгөн суроолор пайда болот. Эмне үчүн? Себеби биз көптөрүбүз күчтүү жактарыбызды билбегендиктен, же деги эле мен кайсыл кесипке ылайыктымын деген суроого жооп бере электен улам ушундай бир кыйналуулар, шектенүүлөр болуп калышы мүмкүн экен да. Ошол себептен бүгүнкү видеодо мен сиздер менен психолог, Россиянын психологу Климовдун кесипти 5 топко бөлүп талдап берген ою менен бөлүшкүм келип турат. Ал эң эле биринчи топту адам деп атаган экен да. Адам деген эмне? Бул демек адамдар менен иштей турган кесип ээлери. Мугалим, педагог, психолог, медицина тармагында иштеген адамдар. Булар дайыма жардамга даяр, муктаж адамдарды көрө билген, сөзгө чечен, ачык, эмоциясын башкара алган адамдар болот экен. Эгер сиздин жүрөгүңүздө адам баласы биринчи орунда турган болсо, анда сиз ушул кесипти тандап алсаңыз болот. Ал эми кийинкиси адам жана техника. Бунда кайсы кесиптер? Инженер куручу, инженер механик, видео, аудио аппаратуралар менен иштеген мастер, слесарьларды айтсак болот экен да. Буларга өтө тактык керек. Анан оюн көп убакытка чейин бир нерсеге топтой алган, отуруп иштегенге жөндөмдүү адам болуш керек. Эгер сизде ушул сапаттар бар болсо, техникага жакын болсоңуз, кичинекейиңизде эле радионун ичине кызыктар болуп чачып, кайра чогултуп жүргөн болсоңуз, анда сиз адам жана техника деген топко киресиз. Кийинкиси адам жана жаратылыш. Эгер сиз жаныбарды, өзгөчө жаныбарларды жактырып, итпи, мышыкпы, айтор башка жаныбарларбы, же жаратылыш кубулуштарын изилдеп көргүңүз келсе, анда бул топко кирген адамсыз. Буларга кимдер кирет? Агроном, ветеринар, геолог, микробиолог жана жашылдандыруучу тараптагы кесиптин ээлери мына ушул адам жана жаратылыш деген топко кирет экен. Кийинкиси бул адам жана белгилер системасы деп аталат экен. Мен ойлоп турам, бул көбүнчө акыркы 21 кылымга таандык кесиптердин бири болсо керек. Анткени буларда программист, оператор, лингвист, котормочу, бухгалтерлер мына ушул топко кирет экен. Булардын эске тутуусу өтө күчтүү болушу керек. Себеби котормочу болуш үчүн ар бир сөз мээңде сакталып турушу керек, туурабы? Анан көңүл коюунун ийкемдүүлүгү болушу керек. Көпкө отура билүү жана чыдамдуулук талап кылынат. Акыркысы адам жана көркөм образ. Буга кимдер кирет деп турсаңыздар, биздин модельер, дизайнер, актер, сүрөтчү, элдин алдына чыккан музыканттар, ырчылар мына ушу адам жана көркөм образдын тобуна кирет экен. Эгер сизде көркөм ой жүгүртүү жөндөмү болсо, адамдарга эмоционалдык жактан таасир берүү жагынан күчтүү болсоңуз, элдин алдына чыкканды жактырсаңыз, көңүлдүн борборунда болууну жактырсаңыз, анда адам жана көркөм образ аттуу топко сиз киресиз. Мына кесип тандоодо ушул Климовдун 5 тобун эске алып көрсөңүз, сизге жардам берет деп үмүттөнөм.